Достор, амансыздарбы? Мындан бир 4-5 күн мурда видео чыгарганбыз, билесиздер. Обувьтар тууралуу, арзан обувь депчи. Эми ал арзан десе, көбү түшүнүп калыптыр да, мындай качествосу начар депчи. Азыр ушул видеодо качестволорун бүт көргөзүп беребиз. Завод бизге эмнелерди обещать этип атат, ошолордун баарын ачыктап беребиз. Анан биз кантип жөнөтөбүз деген дагы суроо бар, ошолорго дагы бүт сурооңуздарга жооп аласыздар. Кеттик анда, биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына, например, айта турган болсок, бүгүнкү 21-апрелге 15 куб заказ кетти да. Анан мындан 2 күн мурда ошол 18 000 штук бир складында бар болчу. Анан сатылып бүтүп, сразу эле заводко заказ түшүргөнбүз. Ошолордун биринчи потоктору келип баштады да уже чи. Азыр кандай келет, кантип жөнөтөбүз, полностью көрүп берели. Мына могулар, мисалы, Ошко кетип атат, бүт Ош. Мына могулар дагы Ош, ар жагында Бишкек турат. Мына бүгүнкү күнгө ушул 20 куб полностью. Эми эмесин айта кетели, туугандар. Булар жетиш баасы менен, сразу эле айтып коеюн башында эле, 350 сомдун тегереги менен жетип атат. Биз муну эмнеге арзан берип атабыз деген вопрос бар да. Биз өзүбүз заводдон 50 000 штука заказды берип туруп эле, ошо менен предзаказдарын сиздерден эмени алып туруп эле жасаттырып берип атабыз заводдун өзүнөн элечи. Ошол себептен биз завод менен келишимди түзүп туруп эле, 50 000 штука, например, ошону менен эле завод пайдабызды чыгарып берет өзү, ошону менен эле салып берип атабыз да сиздерге. Кыскасы, баалары түшүнүктүү болду окшойт. Бүгүнкү баалар ушундай болду. Анан мындай курс күндө өзгөрүп турат, ошол себептен каргосунда бир аз разницалар чыгып кетиши мүмкүн, 2-3 сом, ал ашпайт андан. Эми бүгүнкү кетип аткан заказдарды көрдүңүздөр. Эми ичинен эмнелер чыгат деген суроо болсо, азыр моякта бирөөсүнө сиздердин алдыңыздарда эле азыр ачып көрөлү. Мына, ол эч кандай, мына, заводдон келгени боюнча, мына, көрүп атасыздарбы, эч кандай ачылган жок. Мен тие элекмин буга. Азыр мына монусун жана Инстаграмга видео кылганга ачканбыз. Биз ойлогондон дагы жакшы келди да. Азыр мону ачып көргөзөлү сиздерге. Анан, туугандар, сиздер заказ берип атканда, мунун бир нюанстарын дагы айтып кеткем мурдакы видеодочу. Сиздер эмесини тандай бересиздер, размерлерди бүт тандай бересиздер, мисалы, 41ден ушунча штук, 42ден ушунча штук депчи. Бирок расцветкаларын дагы примерно тандасаңыздар болот. Кызыл размер, кызыл өңдөр көбүрөөк болсун же актар көбүрөөк болсун деп деле тандасаңыздар болот, бирок модель тандай албайсыздар, ошол жерин айтып коелу. Бирок модельдери мындай визуально баары окшош эле экен да негизичи. Кызыккандар болсо, мурдагы видеону деле бир кирип көрүп койсоңуздар, аябай жакшы болот. Жакшы маалыматтарды деле бергенбиз аяктачы. Мына эми жакыныраак келсе да, ошондой, мына момундай болгон, подошвасы гелевый, бүт жакшы качествода. Мунун менин Инстаграмыма кирип көрсөңүздөр болот. Биз заводдун өзүнүн представители менен договор түзгөнбүз да, стопроцентный гарантия. Туугандар, сиздер если алгандан кийин бир бракованныйлар чыгып калчу болсо, кайра возврат кылып, акчаңыздарды кайтарып беребиз же болбосо кийинки дагы бир алганыңыздарда ошого эле обувь кошуп коебуз. Канча штук эме чыкты десеңиздер, бизге видео кылып. Мына бул эч кандай бияктан эмете турган деле нерсе жок да. Мына бүт сеточныйлар баары. Мына могулар, например, азыр 42-размерлер экен, баары 42-размер чыгат деген могу ушул коробкадачы. Мына биз если эметип атсак, мына бир 42, бул да 42, бул да 42. Мына бул клиентибиз, мына азыр мен кодуна карап айтайын. Бул клиентибиз айткан: 42ден көбүрөөк болсун, 42ден 200 штук, 43төн ушунча штук деп жазып берген бизге. Ошол заказ менен биз чыгартып бердик. Анан өңдөрүн айткан, 39дан өйдөсү, момундай кызыл же болбосо сары өңдөр азыраак аралашсын деген да, бирок аралаша берсин, азыраак аралашсын деген. Ошентип чыгартырып бердик. Мына баары эле темный цветтер, мына көрүп атасыздарбы, момундайлары. Мына момундайлар да боло берет деп өзү айткан, ошону менен чыгартырып бердик, туугандар. Эми мояктарды бүт дагы бир экөөсүн мына мындай эле чыгарып эле коюп коеюнчу. Эми биякта эми көп эле мактай бербейин. Эми муну баргандан кийин өзүңүздөр көрүп аласыздар. Биз азыр мындайча айтканда өзүбүз бүгүн дагы бир заказ түшүрүп келдик. 50 000 штука заказды бердик бүгүн. Анан муну буюрса биз Кыргызстанга мындай доступный кылабыз деген оюбуз бар. Азыр 50 000 штукта заказды берсеңиздер, сиздер ошону Кыргызстанга жайылтып жакшы. Анан буюрса алдында бир Кыргызстанга дилер коебузбу, ушундай коебуз муну, ушундай жолдорун дагы байкаштырабыз. Туугандар, бир моментти өтө баса белгилеп кетейин: биздики булар 1000 штуктан өйдө. Туугандар, бир заказыңыздар 1000 штуктан өйдө болуш керек. Себеби заводдун продуктивность күнүгө 2000 штук экен, 2000 штук. Биз ошону эки кишиге бөлдүрүп чыгарып берип атабыз. Ошону туура түшүнүңүздөр, 1000 штуктан өйдө эле чыгарып беребиз. Анан в дальнейшем, если биз менен иштешебиз, мисалы, биз мындай азыр жолдорун караштырып атабыз да, Ошко бир эле кишиге салып беребиз. Мындан кийинчи бир какой-то убакыт өткөндөн кийин Ошко бир эле кишиге салып беребиз, Жалал Абадка бир эле кишиге салып беребиз, ушундай кылып иштешебиз деп атабыз. Азыр кыскасы, возможностьтун барында биз менен иштешип көрүңүздөр. Бул эч кандай коркучу деле нерсе жок, риск жок, рискти полный өзүбүз алып атабыз. Не то чыгып калса, кайра алабыз деп атабыз да кыскасычы. Ошондуктан заказ берип атканда 1000 штуктан үйдөн заказ бериңиздер, сураныч. 500-600 штук болбойт, ачык эле айтып коелу. Анан, туугандар, бизге мындай дейт да, чалып алып, алдап кетпейсиңерби, тиги бу деген суроолор. Эми ал мен деле бермекмин ал суроонучу башка бирөөгө. Биздин буга чейинки видеолорубузду көрсөңүздөр болот, отзывдарды көрсөңүздөр болот баарын. Эч кандай биякта алдай турган деле нерсе жок. Сиздерди биз товарыңыздарды салып беребиз, сиздер акчаны которуп берсеңиздер эле, биз заводдон чыгартырып беребиз, болду, ошол эле биздин немечи. Сиздерди эч кандай биякта алдай турган деле нерсе жок. Анан мен кандай гарантия бере алам деген суроону дагы берип аткан болсоңуздар, биз сиздерге өзүбүздүн, может, тааныштарыбызга жөнөтөбүз ошол жактан. Ошто болсоңуздар Ошто, Бишкекте болсоңуздар Бишкекте, ошол жерде тааныштарыбыз бар, барып көрүп алып, болбосо интернеттен көрүп эле эме кылсаңыздар, паспорттарыбызды жөнөтүп беребиз. Видео обращение кылып, мына ушул кишиден ушунча сом алганым чын деп туруп, сиздерге ушундай гарантияларды бере алабыз. Бирок биздин өзүбүз менен гана сүйлөшүп атканда, видео вызовдон мени көрөсүздөр өзүмдү, ошентип эле заказ бере бериңиздер, туугандар, эч коркпой эле коюңуздар. Анда, туугандар, эмесин көргөзөлү сиздерге, бул обувьтарды кандай жөнөтөбүз. Моминтип салынгандан кийин бул сыртынан дагы скотчтолот бир катарчы, чтобы могул суу болуп калбаш үчүн. Вдруг сыртынан бир катар скотчтолот, суу өтпөйт. Андан бүт баары жакшы состояниясында сиздерге колуңуздарга могу ушундай болуп жетип барат. Андыктан эч коркпой эле заказды бере бериңиздер. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Обувь заказ кылыш керек болсо, бизге кайрыла бериңиздер, биз менен бирге болуп туруңуздар.